Учурда үйгү төнөктүгү кызуу жүрүп жаткан Бишкек шаарында бир катар мыйзам бузуулары аныкталганы кабарланууда. Добуш сатып алуу фактылары кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, териштирилип жатат. Бишкек аймактык шайлоо комиссиясы анын жыйынтыгына жараша чечим кабыл алат. 3 саясий партия жактан ошо бир нече бузуу болуптур. Бул жерден баягы добушту сатып алуу боюнча жана административдик ресурсту колдонуу боюнча. Ошо боюнча аныкталып, азыркы күндө коопсуздук комитетинин тергөөчүлөрү ошо следствие өткөрүп жатышат. Бүгүнкү күндө ошо жыйындар бүткөндөн кийин бизге фактыларды бергенден кийин ошо Бишкек аймактык шайлоо комиссия ошо шайлоо процессинде кандай бузуу болгону партияларга чара көрөбүз. Жергиликтүү кеңештерге карата шайлоодо жалпы өлкө боюнча 30 миңдей талапкер катталган. Буга чейин бир да талапкер жарыштан четтетиле элек, өз каалоосу менен гана баш тарткандар бар. Адатта эреже бузуулардын көпчүлүгү добуш бериле турган күнү орун алат. Шайлоодо милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барышат. Комплекстик иш мерчемдер түзүлүп, жергиликтүү жерлерге жиберилген. Бул коомдук тартипти сактоо, кылмышты болтурбоо боюнча. Ушуну менен бирге жалпы жоондон 11 миңге жакын адам коомдук тартипти сактоо боюнча кызмат өтөйт. Анын ичинен 5 миң кызматкер ошол бекитилген участоктарда кызматын өтөшөт. 215 документтештирүү топтор түзүлдү. Ал документтештирүү топтор именно шайлоо даярдыкта жана шайлоо болгон күндөрү бузууларга оперативдүү тез ыкчам чара көрүлөт. Ал жерде 900'дөн ашык биздин кызматкерлер катышат. Кызматкерлер ошо тез арада ошол жергиликтүү болгон жерлерге ыкчам тергөө аракеттерин жүргүзүп, тергөө амалдарын жүргүзгөнгө чыгышат. Учурда шайлоону уюштуруу мыйзамда каралган тартип менен жүрүп жатат. Маселен 27 мартта жарандардын добуш бере турган участкасын өзгөртүү мүмкүнчүлүгү аяктады. Шайлоочулардын тизмесин 1 апрелден 5 апрелге чейин түзүп, тактап, мөөр басылып, ар бир шайлоо аймактык шайлоо комиссияларына өткөрүп берилиш керек. Алар өз кезегинде участкалык шайлоо комиссияларга өткөзүп берет. Ошол өткөзүлүп берилген шайлоочулардын тизмеси менен шайлоочулардын шайлоо өткөрүлөт. Керектүү жабдыктарды азыркы убакта ар бир шайлоо тилкеге жеткирилип, азыр тестирлөө иштери, сыноо иштери жүргүзүлүп атат. Бюллетендердин формалары жана тексттери бекитилип, азыркы кезде Учкун акционердик коомунда бюллетендер даярдалып атат. Шайлоо 448 жергиликтүү кеңешке карата өткөрүлөт. Жалпысынан 2273 добуш гана уюштурулган. Калыгул Асанбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.